Так, поприветствуем бойцов аплодисментами. Перед вами весовая категория 77 килограмм. Азыр болсо 77 килограмм салмак чейин биртке өтүп кеттик. Демек биз буга чейинки мушкердин кимиси жеңгенин аныктабай калдык. Аскар Үсенбаев менен Кутман Уланов болчу. Эми демек кийинки жупка өтсөк, ошол кийинки жупка демек көңүл буруп эле. Асыл Мырза Эсентуров кызыл бурчтан чыккан Эсеккөл облусунун Балыкчы шаарынын мушкери. Анын атаандашында Нарын облусунан Айдынбек уулу Айдарбек. Мастер спорта по боевому самбо. Мастер спорта по ММА. Профессиональный рекорд 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Ему 26 лет. Айдынбек уулу Айдарбек! Айдарбек Айдынбек уулунун көрөрмандары көбүрөөк, анткени бул Нарын облусунан, андыктан беттеш албетте бул турнир Нарын шаарында өтүп атканын эсиңиздерге салалы. ВЕФ 59 Профайт 24 турнири кызыл бурчтан чыккан ак чолокшун менен бул Асыл Мырза Эсентуров. Ал эми кара кийимчен Айдарбек Айдынбек уулу. Булардын салмак чейин бирдиги 77, андыктан бир топ олбурлуу мушкерлер экөөнүн бою тең. Боюнун узундугу 1.80 үйдө. Же тагыраак Айдарбек бою 1.80 м, ал эми Асыл Мырзанын бою 1.82 м. Экөөнүн жаш курагында да айырмачылык бар. Асыл Мырза 23, ал 1994-жылы төрөлгөн. Ал эми Айдарбек Айдынбек уулу 1991-жылы туулган, 26. Айдынбек кеме тажрыйбалуураак, бирок ушул аралаш мушташ өнөрүндө же болбосо эрежеси эр уруштагы көрсөткүчтөрү бирдей. Экөө тең буга чейин бир ирет октагонго чыгып, ошол бир ирет экөө тең жеңиште камсыз кылышкан. Азыр мына бет талаштыра узатылган сокку Асыл Мырзанын аткаруусунда өз максатына жеткен жок. Асыл Мырза Эсентуров ал муайтай боюнча чемпион, андыктан мына ушул муайтайда албетте баш сөөктү көздөй соккулар көп узатылат. Ошондуктан башка чабылга чыгып жатканын жөн жерден эмес эле, бирок ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланып Айдарбек Айдынбек уулу атаандашын жерге жыгып алды жана ушул абалда муунтуп аткандай таасир калтырат. Башка ракурс болсо жакшы болот эле. Ушул жерде муунтуп койсо болот. Дал ушундай мына кадимкидей дем алуу мүмкүнчүлүгү болбой калып Асыл Мырза Эсентуров багынып бергенге аргас болду. Ал учурда Прайд Тим клубунун өкүлү Айдарбек Айдынбек уулу мына жеңиште камсыз кылды. Асыл Мырза болсо Fighter KG спорт клубунун өкүлү. Расмий чечимди угуп коелу. За 1:29 удушающим приемом победу одержал Айдынбек уулу Айдарбек! Айдарбек Айдынбек уулу ошентип 1.5 минут ичинде Асыл Мырза Эсентуровдун эсебин тапты жана эки мушкер тең тартыптуу беттештүү өткөрүп келе жаткан болчу. Ошентсе дагы биз жерде Асыл Мырзага кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Ал эми Айдарбек Айдынбек уулун жеңиши менен куттайбыз.